Саламатсыздарбы! Кыргыз Республикасынын ажоосу Жээнбеков Сооронбай Шариповичке ушул Нарын областынын Ак Талаа районунун Чолок Кайың айылынын жашоочусу, ардактуу пенсионер, көп балалуу баатыр эне катары сизден көп көп суранып кетер элем. Ушул энелик капиталды колдоп берүүңүздү абдан суранам. Мен дагы тайэне, чоң эне катары кыз келиндеримдин ушул пособиясы көбөйүп, жашоо шартына балдарыбыздын, неберелерибиздин, чөбөрөлөрүбүздүн келечеги мындан да жакшы жашарып, жашоо шартына ылайыктуу келип, балдардын пособиясы ушул заманда балдарыбыздын күлкүсү жаңырып, алган акчалары өздөрүнө керектелип, жашоосу жакшырганына көптөн көп сиздерден суранып кетеримди билдирем. Ушуну сөзсүз колдоп берүүңүздү Кыргызстандын энелери атынан, Нарын областынын энелеринин атынан ушу Энелер күнүндө сизден абдан суранып кетем. Ушуну колдоп берүүңүздү суранам. Саламатта калыңыз.